Бүгүн Бишкек шаарындагы Исанов менен Рыскулов көчөлөрүнүн кесилишинде жардыруу болду. Ички иштер министрлиги билдиргендей, саат 11:30 милиция кызматына телефон чалуу болгон. Алар Исанов көчөсүндөгү үйдүн жанында жарылуу болгондугун билдиришкен. Айтылган дарекке 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын, ички иштер министрлигинин жана Бишкек шаардык милициясынын кызматкерлери жөнөтүлгөн. Учурда аймак курчоого алынып, эксперттер менен адистер иш алып барууда. Кийинчерээк Акипресс агенттигине экстремалдуу медицина борборунун жандандыруу бөлүмүнүн башчысы жарылуу болгон жерден жаракат алган эркек адам ооруканага жаткырылгандыгын билдирди. Учурда анын абалы орто оор деп баалануда. Мамлекеттик лотерея компаниясы мамлекеттик ишканасы Кыргыз Лото брендинин алдында Алатоо лотереясынан биринчи нускасын чыгарды. Мамлекеттик лотереянын негизги милдети атамекендик спортту, маданиятты, билим берүүнү, илимди, искусствону өнүктүрүүгө аракеттешүү жана Кыргыз өкмөтүнүн социалдык программаларын ишке ашырууга каржылык колдоо көрсөтүү. Лотереялык билеттер Кыргызстандын бүтүндөй аймагында сатылат. Биринчи нусканы ойнотуу 2018 жылдын 31 августунда болот. Кыргыз Лото лотереясын биринчи ойнотуунун байгелеринин арасында 2018 жылы чыккан Toyota Camry 70 унаасы, iPhone, смартфону, башка баалуу жана акчалай билеттер бар. Лотереялык билеттин баасы 100 сом турат. Билеттерди кайдан сатып алууга болот? Лотереянын түрлөрү, оюндун эрежелери, ошондой эле башка кеңири маалыматтарды Кыргыз Лото чекиттеги компаниясынын сайтынан билүүгө болот. Кыргыз өкмөт башчысы Мухаметкалы Абылгазиев Сауд Аравия королдугунун Кыргызстандагы толук жана ыйгарым укуктуу элчиси Абдурахман бин Саид аль-Жуманы кабыл алды. Премьер-министр белгилегендей, Кыргыз Республикасы менен Сауд Аравиясынын ортосундагы эки жактуу алакалар саясий сүйлөшүүлөрдү, экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташууну эки достош элдин кызыкчылыктарында өз ара пайдалуу негизде өркүндөтүү жолу менен өнүгүүдө. Жолугушуунун жүрүшүндө араб координациялык топторунун алкагында буга чейин макулдашылган социалдык маанилүү долбоорлорду ишке ашырууну кошуу менен катар маселелердин кеңири чөйрөсү талкууга алынды. Өзбекстандын башкы прокуратурасынын алдындагы экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү департаментинин кызматкерлери Самарканд облусунда абутуриенттерге сынак тапшырууда жардам берүү менен алектенип жүргөн адамдардын тобун кармады. Бул тууралуу жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары билдирди. Укук коргоо кызматкерлери алгач топтун мүчөлөрүнүн бири аванс катары 3000 доллар алып жаткан жеринен кармашкан. Тергөөнүн версиясы боюнча кылмыштуу топту Аброр Акрамжанов аттуу жара негиздеди. Түп районунун Талдысуу айылында 24 жаштагы келиндин кулагына чымын кирип кетип, ал ооруканага кайрылды. Талдысуу айылындагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кулагына чымын кирип кеткен келин кайрылган. Ошол жерден кесиби боюнча акушер-гинеколог Талдысуу үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун башчысы аспаптарын алып чыгып, келиндин кулагына салып текшерип, бат эле чымынды алып чыккан. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.